Күллү аламды жараткан Алла Таалага мактоолор болсун, пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбызга, сахабаларга болсун. Алла Тааланын улуктугунун чеги жок, Алла Тааланын ырайымдыгынын чеги жок, Алла Таалам берешен чеги жок, Алла Таалам бүткүл алам барчасы көрүп турат, билип турат, жүрөктөр сылар турат, жүрөктөр сылар билип турат Алла Таалам. Эмне кылган Алла Таалам көрүп турат, билип турат. Муаз бин Жабар анху пайгамбарыбыз риваят кылат. Ким өлөр алдында чын жүрөктөн ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах деп күбөлүк өлсө, ал сөзсүз бейишке кирет. Башка бир хадисте Алланын сөз кечирет деп айтылган. Абу Хурайра разияллаху анхудан риваят, пайгамбар алейхиссалам айтты: ла илаха иллаллах деп күбөлүктерин көп айтканы менен силердин ортоңор өлүм же оору менен тосулуп калардан мурда. Анас бин Малик разияллаху анхудан риваят, пайгамбар алейхиссалам мага: «О балам, эч ким сени жүрөгүң кирлебестен таңды жана кечти өткөрө ала турган болсоң, ошондой кыл», деп дагы: «О балам, ошондой кыл, мени сүннөтүм, ким мени сүннөтүмдү сүйсө, ал мени сүйгөн болот, ким мени сүйсө, бейиште мени менен бирге болот», деди. Абу Хурайра разияллаху анхудан риваят, пайгамбар алейхиссалам айтты: «Үммөтүм бузулган учурда ким мени сүннөтүмдү бекем кармаса, шейит соо берилет», деди. Анас разияллаху анхудан риваят, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Кимде ким чын жүрөктөн 40 күн такбир улууну үзбөстөн намаз окуса, ага эки куткаруу берилет: биринчиси тозоктон куткарылуу, экинчиси 800дөн куткарылуу». Жаббал разияллаху анхудан риваят, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Намазга комат айтылганда асман дарбазалары ачылат, дуба кабыл болот», деди. Абу Саид Худри разияллаху анхудан риваят, пайгамбар алейхиссалам айтат: «Момун пенде жакшылыкка, илимге эч качан тойбойт, ал бейишке кирген кезге дейре илим сөзүн уга берет, өлүм келсе, илим үйрөнө берет». Васила бин Аскар разияллаху анхудан риваят, пайгамбар алейхиссалам айтат: «Илим издеп үйрөнгөнгө Алла Таала эки сооп берет, жазат, а илим издеп үйрөнө албаганга Алла Таала бир сооп берет, жазат». Абдулла бин Умар разияллаху анхудан риваят, пайгамбар алейхиссалам айтты: «Ким бир тууган залчыгын бүтүрсө, Аллах Тааланын залчыгын бүтүрөт». Анас разияллаху анхудан риваят, пайгамбар алейхиссалам айтат: «Кимде ким өзүнүн мусулман бир тууганын кубандыруу үчүн Алла каалагандай, мисалы, жакшы маана менен көрүшсө, Алла Тааланын кыямат күнү кубандырат». Саубан разияллаху анхудан риваят, мен Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айтып жатканын уктум: «Ниети калыстар кубандырган алар караңгыдагы шамчырактар, алар себебинен эң караңгы козголоңдор да токтойт». Абу Хурайра разияллаху анхудан риваят кылат, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Адамдар кыямат күнү ниетине жараша тургузулат, башкача айтканда, адамдарга ниетине жараша мамиле кылынат». Абдулла бин Умар разияллаху анхудан риваят кылат, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Алла жолунда жүргөндө кимдин башы ооруса жана ал соопту акыретте гана күтсө, андан мурункулар бүт кесилет», деди. Абу Умар разияллаху анху риваят кылат, бир адам: «О Алланын элчиси, мага саякат кылуума уруксат бериңиз», деди. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Менин саякатым Алла жолунда күрөшүү», деди. Даярбыз Алланын жолуна чыгышка? Иншалла.